Ассалому алейкум, мекендештер! Куба таксига кош келипсиздер, арыбаңыздар. Бүгүн Москва шаарында такси боюнча такси батл кылып атабыз. Мына, жигиттер биякта чогулду. Эконом, комфорт, комфорт плюс, ошондо алты киши ойнойбуз. Алты киши ойноп, ортодо приздер бар. Биринчи местага телевизор, экинчи местага микроволновка, үчүнчү местага да айтып эле коеюн. Так что видеону аягына чейин көрүңүздөр. Москвада таксиде иштеген жигиттер, эми батлды негизи көрө электер бар да, ошолор аягына чейин көргүлө, түшүнгүлө деген. Жигиттер курсак тойгузуп даярданып атышат. Азыр тамак ичип алып туруп, таң атканга чейин иштеп, баары эле биринчи местени алайын деп атат. Көрөбүз го эми, мекендештер. Эми жигиттердин арасынан четинен бирден тааныштыра баштайын. Мекендештер, 30 секундка көңүлүңүздү бура кетейин. Мага көп адамдар жазышат: каякта апплика кылат, каякта сыйрыйт, каякта чаптайт? Мына ушул жерге келесиздер. Бул сервис Сыймык деген жигиттин сервиси, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Жүрүңүздөр, Сыймык ака, келиңиз. Ассаламу алейкум, куш келиң. Ассалому алейкум, Сыймык, кандайсың? Кандайсыз? Денсаулыктарың, иштериң жакшыбы? Жакшы жүрөсүңбү? Жакшы. Апплика кандай болуп атат? Болуп атат. Мекендештерге көп эле келип атабы? Келип атат. Сиздин артыңыздан канча клиент келди. Келди. Баягыдан кийин тартып кеттиңиз го. Аппликалардын эмелерин айта кет, суммаларын, ценаларын кандай болуп атат? Суммалары экономдорго 15 миңден болот, актарга, анан желтыйга 16 миң. Комфорт, комфорт плюстар 17, 18ден болот. Комфортторго 17 миң, плюстарга 18 миң болот. Сыйрганчы, сыйрган? Расклейка экономдорго 8000, комфорт, комфорт плюстарга 10 миң болот. Куба таксиден келсе кандай? Куба таксиден келсе, бир 10%. 10%, э? Дагы кандай эмелер бар биякта, обслуживание? Так, кызматтар ошо обклейка под такси, обклейкалар даярдайбыз, кылып беребиз. Анан ошондой эле таксопарк бар бизде. Барбы? Таксопаркка кошобуз, без парковой самозанятый кошобуз. Анан таксиге керектүү бүт документтерди даярдап беребиз: КИС АРТ, тарифтер блокировка болсо, тарифтер ачабыз, аккаунт блок болсо, аккаунттарды ачабыз, оригинал аккаунттарды. Ошол боюнча дагы кайрылса болот. Бирок суммасын айтпайсың отдельно? Суммасы личный телефонго чалса, жазса, айтам. Так что, мекендештер, көрдүңүздөр, лично өзүңөр чаласыңар да, чала албаса, бияка эле келсеңер. Южный Ошол жерде эле болобуз, ооба. Южный Портой 30 30Б, э? 30Б. 30Б. Биякта тонировка да кылат, эме кылбайсыңарбы? Бронь, фара бар. Фара бар, да? Бар. Короче, чалып сурайсыңар да, чалып келе бересиздер ошол. Ассаламу алейкум, Өмүрбек, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Атым Өмүрбек, Жалал Абадтан болом, Базар Коргондон, Шыдыр деген айылдан. Мына бүгүн жигиттер бүгүн батыл кылалы деп кичине конкурс уюштуруп аткан экен, ошого келдик эле. Өзүм комфортто иштейм, плюс эле, бирок комфортко чыгып кетти уже. Буюрса, аракет кылабыз. Негизи эле, деги эле таксиде иштегениңизге канча болду, эке? Таксиде иштегениме уже алтынчы жыл кетип атат. О. Алтынчы жыл. Старый волк турбайсызбы, эке? Волк эмесмин го, эми 6 жыл болуп атат да, ошо волктордун арасына кошулайын деп калдым. Ошондо кандай, биринчи местаны алып, телевизорду алып келген эмеспизби, э? Телевизор или Эми микроволновка? Ниет түз кыла берели. Э? Ооба, буюрса. Анда ак жол. Буйруганы го. Ак жол, ак жол. Рахмат. Дагы бир жигит, батылдагы жигиттердин бири. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Кандайсың, Бакыт, жакшысыңбы? Жакшы. Эс алың кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Жакшы. Ассаламу алейкум, туугандар. Менин атым Бакыт. Бишкек шаарынан болом. Бүгүн Куба уюштуруп аткан батылга чакырды эле. Ошого келип, эконом класста иштейбиз. Буюрса. Таксиде иштеген канча жыл болду, Бакыт? Таксиде иштегениме 1,5 жыл, 2 жыл болуп калды. Аз эле болуптур да, э? Аз эле болду. Анан бүгүнкү эмеге, батылга кандай мындай даярдыктар бар? Даярдыктар эми иштейбиз. Эми Колдон келишинче. келинчегиңе бир микроволновка утуп алсаң деле жакшы болуп атпайбы, туурабы? Ооба. Буюрса, Барып жакшы туруп тамак болот. ысытып жеп дегендей. Жакшы. Буюрса, эми место алганга аракеттенебиз. Көрөбүз да. Анда ак жол. Чоң рахмат. Ооба. Эле сага да ийгилик. Ассаламу алейкум, Ажыбек. Ассаламу алейкум. Кандайсың, жакшысыңбы? Шүгүр, шүгүр, жакшы. Бул жигиттин аты Ажыбек, айта кетчи өзүңүн жөнүндө. Ассаламу алейкум, кыргыз мекендештер. Менин атым Ажыбек. Такси тармагында иштейм. 2,5 жылдан бери ошо Москвада. Өзүм Баткенден болом. Буюрса, Баткениң кайдан бүгүн болосуң? Батылды зажигать этебиз деген ойдомун да, ошо комфорт мененчи. Машина аренда. Машина арендабы, э? Качан төлөйсүң? 2300. 2300. Анан негизи эле кайсы местан алайын атасың примерно? Түшүнбөдүм. Местан, кайсы местан алайын атасың? Биринчи место, экинчи место? Ай, билбейм, короче. А, билбейсиңби? Бирок иштейсиң да, бирок. Ооба. Уктабай, э? Биринчи орун алабыз деген Уктап калбай, э? Жок, уктабай жок. Заряженный. Телевизор утуп алайын деп атыпсың да ана. Телевизор көрөйүн деп. Буюрса. Мейли анда, ак жол анда. Так, телефондун баарын күйгүздүк. Могу жерден телефондон буякта эконом. По-любому буга биринчи заказ келет. Так что күтүп турабыз, ким келет экен. Заказ айда. Айткандай эле экономго түштү. Албайбы. Буякта кимдики? Алгам э? Меники, басып койчу. Басып коеюн, э? Ами эме маршрутка болуп кетти го. Эмне экен? Жигиттер уже кете баштады акырындап. Заказдардан алып. Давай, давайчы. Так, балдардын баары кетти заказ алышып. Мен калдым, мен да заказ алдым. Кудайым буюрса, азыр эми ишти баштадык. Ким утат болду экен, э? Так, мекендештер, экинчи заказды кылдык. Бир заказ тартпай калыптырмын. Бирдеке айта кетейин, кимде ким таксопаркта машина алам деп издеп аткан болсо, ушул номерге. Көздөрүмө миреген ай тийген терең көлдө сезимди тонук сүйүп алып учат болбой. Билемин, назик колуң, билемин, жытың сонун. Мен жалгыз сени сүйөм, жаным. Оорутпа жүрөгүмдү, жаным, билесиң сүйөрүмдү, жаным. Жанымда болчу дайым, сүйөмүн сени, жаным. Сен менен. Так, үчүнчү заказ, 30 минутта 1093 рубль. Уже чарчап баштаппыз го, сүйлөй албай. Жигиттер, жанагы эмени билесиңерби? Мой район койгондо, мой район коюп туруп, мисалы, 9% эмес, 1% менен иштегенде, азыр көрсөтөм. Ё-моё. Короче, жигиттер, мындай кыласыңар: мой районду койгондо мондай кыласыңар, басып туруп мой районду басасыңар. Басканда, мисалы, бул карта менен белгиленип турбайбы, канчалык максимально мой районду койсоңор, ошончолук процентин азаят экен да. Аны мындай кыласыңар: выбрать все кыласыңар. Выбрать все кылганда, көрдүңүздөрбү, 1%ке түшүп калды комиссия. Ошон үчүн жакпаган райондорду аласыңар, мисалы, мояктан аласыңар. Дзержинскийге барбайбыз, Люберцке вообще барбайбыз, Реутовго барбайбыз, Лыткарино барбайбыз, Малаховкага барбайбыз. Короче, могу өчүрөсүңөр да. Өчүрүп туруп, мияктардан ушул жакпаган райондорду өчүрөсүңөр. Өчкөндөн кийин ошол район коюлат. Анан көрүп атасыңар да, ошондо 1%ке түшөт да. Мытищиге барбайбыз, мыяктан эмне экен, Щелковскийге барбайбыз. Ошондо фишка бар экен. Мен деле муну кечээ билдим, жакшы нерсе экен да. Зато конечный адрести көрөсүң, каяка барар экенин көрөсүң, жакшы экен да. Ошол жүргөн алгыла. Че-то менин заказдарым вообще че-то кыйратпай атат да. 666 сом. Балдар алып келдим, мотоцикл бар турбайбы. 12ден кийин 300 рубль болду. Уйку келе баштады. Саат 12ден 39 мүнөт өттү. Макдональдска кирип, бирден мороженое жеп, америкадан ичип, күч топтоп алып, анан баштайлы. Мороженое жейли, көптөн бери мороженое жей элекпиз. Ушу Макдональдстын мороженое өтө зыңк. Кимге жагат? Кимге жакса, комментарий жазып койгула, мага жагат, мага жакпайт деп. Саат 1ден 20 мүнөт өттү. Че-то менин заказдарым, как будто я на экономе работаю да. 471 рубль. Биз утулдук по любому уже. Тиги балдар болсо жирный жирный заказдар алып жүрүшөт, 2000, 1,5 деп. Мен болсо биякта 400 сомдук заказдар алып жүрөм. Так, Джиги, 13 минута. Аэропортко барып туруп, бир заказ уруп чыктык сразу эле, 20 минутта 1870. Ну, ушундай болуш керек да негизичи. Саат 3:30 болду, уже таң атып калат экен да, уже 3:30да эле. Саат 4:41 болду, жигиттер. Жана заказды Химкиге таштап, ошо менен кайра Химкиге проводник берген, Шариктен проводник алып, заказ алып келдим биякачы, Шаболовкага. 35 минутта канча деп ойлойсуңар? Бир, эки, үч. Эмне, каяка кетти? 2000 сом экен. Таң атты, кудайга шүгүр. Эме, утренний эмени алыш керек, коэффициентти. Уйку келгенде кофе алып алгам, кофе ичип атабыз. Тиги жигиттер канча иштеп койду экен, э? Могу телефонду карагылачы, телефонду коюп коюп айдап баратырмын деп койгула. Ё-моё, мына карагылачы, эч ким жок көчөдө, эч ким жок, только я один. Карагылачы, саат 5 болду, эч ким жок дагы эле, көчө пустой. Ушундай да болобу, э? Я саат 5:34, 14 минута, 600 рубль ровно. Курский вокзал жака келдик. Кудайым буюрса, азыр баштайбыз. Нормально башталат азыр, коэффициент деп алып туруп. Кайда келдик дейсиңер? Внуковага келдик, Внуково. Так, саат 6:34 болду. 1600 сомго келдик центрдан. Таң башталды. Городко барсакпы же заказ күтсөкпү? Оюңар жазып кеткилечи. Так, саат 8:30 болду. Походу, акыркы заказ бул, 51 минутта. Внуководан келдик. 51 минутта 2242 рубль. Так, эми азыр саат 10го тияка барып жолугабыз. Заказ кылып эле барат окшойбуз, барып отуруп дегендей, кичине салып. Ким удат болду экен, э? Айтып койгулачы, комментарийге жазып койгулачы, ким удат болду экен: эконом утабы же комфорт утабы? Бул Kia Optima зыңк го, э, вообще. Чекчейет го, чекчейет. Белорусский вокзал жакта жүрөбүз, Лесная улицада. Мекендештер, ошентип батылыбыз дагы соңуна келип жетти. Өзүңүздөр видеодон көргөндөй эле, иштедик, уктаган жокпуз. Мен лично уктаган жокмун, калганын негизи айта албайм. Уктадыңарбы, уктабадыңарбы? Точно уктабадыңар, э? Кирпик какпай уктадым го. Анан Иштедим. Биякта кагазга жазып алдым, ким биринчи орунга чыкты, ким экинчи орунга чыкты, ким үчүнчү орун. Үч орун да негизичи. Негизи видеонун башында айтып кеттим эле, баягы интрига кылайын деп, биринчи орунга там телевизор, экинчи орунга микроволновка, пылесос депчи. Мунун баары тамаша болчу, кечирип коюңуздар заранее. Анан просто призибиз акчалай да: биринчи орунга 8000, экинчи орунга 5000, үчүнчү орунга 3000 да. Анан биринчи орунду бул коллективден Өмүрбек деген байкебиз алды. Мунун заработогу, азыр айтам, Өмүрбектин заработогу 14 500 болуптур 12 саатта ночь иштегендерге. Так что, таксисттер, жалкоо болбогула. Мен айтып койбойсуң, какой день недели экенин. А какой день недели бүгүн еще? Канчанчы күн болду? Понедельник ночь иштедим. Понедельник ночь иштедик, бүгүн вторник да. Ошон үчүн эч кандай суббота, пятницанын разницасы жок экен да бул адамгачы негизичи. Муну эми анан, так что жумуш жок, анан тигиндей мындай дегенде биз мындай эле алып коюш керек экен да. Өмүрбек байке, бул медалдардан таап коелу эми сизгечи. Конечно. Тагып коелу. Бул алтындан өзүчү, золотой да. Биринчи орунга келиңиз. Мен призди берейин, азыр отуруңуз азыр. Мекениме кызмат кылам деп койбойм. Кириңиз. Могу акчаны алып туруп, салып туруп, жеңеш. Чоң рахмат. Жеңеш ага шакадырып коюңуз. 8000ди алдык. Еще Өмүш браттын бүгүн туулган күнү экен, как раз туулган күнүнө келип калды. Так что туулганыңыз менен. Чоң рахмат. Силер менен иштегениме өтө кубанычтамын. Биз да кубанычтабыз. Эшекти эле иштеттиңер. Бирок 12 саат действительно көп болуп калат экен, кыйналып калат экенбиз да. Ал эми экинчи орунда Бакыт деген жигит, бул дагы өтө катуу иштейт экен. Мунун заработогу 4300 болуптур, 200 сом айырма экен бияк кишиденчи. 14 300. Ке, Бакытбай, салам алейкум. Алейкум салам. Местаң кут болсун, брат. Рахмат. Второе место занял. Могу акчаны алып туруп, эме кылып коесуң, сарынбай, э. Рахмат силерге, рахмат сага. Ушундай батылды уюштурган сага чоң рахмат, э. Просто Сага бүгүн да ден эме болуп калды, э, разминка болуп калды окшойт, э. Кийинкисинде дагы получше болот, э. Кийинкисинде буюрса жакшы, мындан дагы выше уровеньде кылабыз, э, буюрса. Мына. 200 сом жетпей калдык. Мен ойлоп атам, если Реванш. Мен ойлоп атам, если ушул эме начар болуп атса, кийинки батылда канчадан чыгарабыз? 20 миңден иштеп калат ошондо, э, бир түндө. Зато мен вообще коркуп калдым. Мен калып кеттим ал жакта эле, бешинчи место, алтынчы местода калып кеттим. Мен айтып эле коеюн эми. Ал эми үчүнчү местода бул жигитибиз, бул жигиттин аты Ажыбек, билесиздер. Мунун заработогу канча деди? 14 000, почти 14 000 да, 13 990, 14 000. Короче, 100 рубльдай разница. Медалды ал, серебро. Үчүнчү местону аласың. Рахмат. Акчаны аласың, короче. Ошондой. Сен түн уктадыңбы, уктабадыңбы? Уктаган жокмун. Точно уктабадыңбы, э? Негизи мен Маргайт этпей иштедим. Мен таң калдым, баягы просто баягы тамашалуу сөз бар го, нан жебестер деген. Ошондой эле болуп калды да. Бирок молодцы, бирок ушундай иштеш керек, туугандар. Ошон үчүн видеону көргөндөргө лайктан басып, комментарийден оюңарды таштап кеткиле, ким ушунча сом иштей алат депчи. Мисалы, кандай баягы кээ бир адамдар, мекендештер жалоба кылып атпайбы, мен жумуш жок, анан жумуш аз депчи. Мына иштегенде иштелип атпайбы. Жигиттер, бул эме да, еще биз баягы Яндекс жапкычакты иштеген жокпуз, андай эмес, бул кечинде 10до баштадык. Уже саат 9:30да уже чогулдук биякта. 12 саатка жеткен жок. Баягы өзүбүздү кыйнап, анан Яндекс жапкычакты иштеген тема эмес бул. Чисто эме да. Эч кандай фейк эмес, бүт жазып, бүт эме кылып алгам. Ойлогула, баягы оюнан чыгарып эле бир сумманы айтып атышат депчи. Бул самом деле эч ушундай эле болот. Кааласаңар, если что, ар бир Яндекстин, ар бирөөсүнүн Яндексинен скриншотун коюп коем, ишенбесеңер. Так что аман боло, көрүшкөнчө. Чоң рахмат. Көлөкөгө.